Манас радиосу. Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар. Бүгүн сиздер менен мен Кыргыз Республикасынын эл артисти профессор Молдосейит Мамбетакунов мен билген мыкты адамдар аттуу жаңы рубрикасы менен болмокчумун. Бул рубрикада биз кыргыз элин тарыхына, маданиятына, адабиятына, искусствосуна эмгек сиңирген мыкты адамдар туурасында сөз кылалы деп чечтик. Ошонун сырларын радио угуучулар менен бирге бөлүшөлүк деп ойлоп ушул рубриканы ачып отурабыз. Бүгүн биз сөз кыла турган инсан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, Кыргыз Республикасынын эл баатыры, айтулуу романист, Сынган кылыч, Келгел романын жазган атактуу жазуучу, Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Төлөгөн Касымбеков туурасында сөз кылмакчыбыз. Эми ушул адам туурасында маек куруш үчүн биз студияга анын жолдошу, өмүрлүк жары деп айтып койсок кечирип коюңуз да, Элмира Касымбекованы чакырып отурабыз. Кечирип коесуз, мына мен сиз менен мындан ушу төкөм бул дүйнөдөн сапарсалардын алдында бир жыл мурун Чоңарык айылында бир таш кордодо таштор колунун үстүндө чогуу болдук эле да. Мен ошондон улам сизге назар салып калдым эле да. Себеби төкөмдү сиздей билген адам мындай адамкерчилиги жагынан, жашоо тиричилик жагынан жокко эсе болгондо, ошондуктан бүгүн эми бул төкөмдүн чыгармачылыгы туурасында көп адамдар билет. Кыргыз элине таанымал адам. Бизге ошол үй бүлөлүк жагы, адамкерчилик жагы, анан экөөңүздүн ортосундагы мамилелер, мына ушулар көбүрөөк кызыктырды да. Ошон үчүн мен сизди бүгүн ушул студияга чакырып отурам. Биринчи ушу төкөмдүн чыгармачылыгы жөнүндө бир аз болсо дагы маалымат берип кетсеңиз. Жакшы болот. Рахмат. Бул бүгүнкү сиздин мен билген адамдар деп теманы да абдан олуттуу коюп турсуз. Сиздерге окшогон эми сиздер бүгүнкүнүн корифейлери деп келечек муундарга тааныштырып окутабыз да биз. Анан жакшы тема ошол муунга өтө турган көрүнгөлү. Рахмат. Анан туура айтасыз. Эми а киши менен эми ал терең киши, бийик киши. Баягы Назарбаев айткандай, сиз кандай адамсыз деп мага арыстан жүрөк экенсиз кой, ушу төкөмдүн чачынын агынан жалтанбай, көзүнүн шишигинен коркпой, ушунун келип туруп анан кийин колтугунда туйлап туруп эркек уул таап койдуңуз кой деп тамаша кылып ушинтип бир айткан сонун сөзү бар эле да. Ошондо эми бул тагдыр буйругу экен да, нике кайып дегендей. Анан ал кайдагы ойдо жок киши, анын оюнда мен жок дегендей. Анан кийин эми буйругу экен, анан эми чыгармачылыгы боюнча эми ал киши өтө кылдат иштеген. Анан мен биринчи а кишинин эшигин аттаганда катуу таң калып жүрдүм көп убакытка чейин. Себеби биздин үй бүлөдө эч убакта кулпу салынып тиги бекилбейт да бөлмө. Ал кишинин отуруучу бөлмөсүн кайтарып эле кароолчу болуп эле анан киши кирип деп эле анан бекитип турат экен да. Өзүнүн отуруучу бөлмөсүн, китепканасын. Анан кийин мен айта албай жүрдүм. Бирок мен ошону сурабай туруп түшүндүм. Себеби аяр мамиле кыларын. Анан ошол эле бөлмөсүндө отура берет. Эчтен куда келип атабы, сөөк келип атабы, эсил өзү сүңгүп чыгармачылыгын баштап алганда бул киши кулагы деле укпай калат, ошентип карап коет, минтип коет, кайра өзүнүн ишин уланта берет. Анан уктаганда дагы ушинтип жаагын таянып, ушул 15-20 мүнөт ушул жаагын таянып үстөлдө отуруп туруп эле куш уйкусун салып койдум деп эле кайра улантып кете берген дерин көрдүм да мен. Анан кийин ошо кулпу салып бөлмөсүн уурдап кетет деп. А бирок чын экен ошол. Ошонусу өтө чын экен. Мен ошону өттүм көп сонун китептерин. Эми мейман тососуң да болбой эле ошо мен меймандар алып кетет экен. Өзүбүздө даже жанагы Сынган кылычтын англис тилинде чыккан котормосу калган жок. Жалгыз ошо өөп жыттап коюп турчу эле этият бол, этият бол деп именно ошо экени алдырып койдук. Ошо өлгөндө да көп эмелерин мен баягы алакты улатып ошо экенден көп эме архивтеринен жана китеп
баат эми өзүнүн сүйүп аздек деген ошол эми. Эми бул радио угуучуларга ошо төкөмдүн бир даңазалуу бир ийгилигинен айтып берсеңиз. Акыркы күндөрдө даңазалуу ийгилиги кайсы болду? Даңазалуу менин бул кишиге эшик аттаганда эле 2001-жылы баш коштук да. Мен алгандан кийин эле ушундай өзү айтчы да, сен ак жолтой болдуң. Келиндин аттаган эмесинен деп айтылат. Бозогосунан ай сен деп. Мен алгандан кийин эле бир айга жетпей эле Манас бирди алды. Манас бир ордену жакшы. Манас бир даража. Эме орден алды, анан кийин эле баатырлыкты алды. Кыргыз Республикасынын баатырлыгы наамын алды. Андан кийин международный эл аралык четке барып аны алды. Эми анан ал кишиге мен айттым да, кубанбайт жана Манас бирди алса делечи. Анан мен кубанып атам кыпылдап. Анан кадимкисиндей эле. Анан баары бир бул белек да, сиз эмгегиңиз да. Дешсем, эми мен жаш жигит болсом кубанмак мен деп койду деп. Анын баатырлыгын алганда деле бир чабалактап айтты. Анан кийин а мен болсо түйшөмөлдөп билип баягы аялдардын кулагы тез жетет да, төсөм өтөт да. Даярдана бердим. Баатырлыгын баланчасында берет дейт болуп атып. Анан кийин алган күнү 16 февраль күнү алды. Анан мен койду сойтуртуп. Ошентип анан бир топ аксынын аксакалдары 4-5 кирип келди. Мен борсокту жасатып, кой эшикте союлуп аткан жерден. Ой деп эле жарылып, сен эмнени уюштуруп атасың деп эле мага таң калды. А бизде ушундай нарында жумгалда кенедей нерсе болсо дагы ушундай кылып белгилейт. Сиз баатырлыкты чоң өткөрөсүз да, ага чейин биз эми бүгүн жөн эле отуруп калабызбы деп эле мен бир койду союп атканда эле жанагындай аксылыктар келип калды. Аларды узаттып ушинтип атканда кайра саат 9:00 дагы башка группа келди эле, кайра экинчи койду сойдуртту. Ошенткенде катуу ошого жарылган, бул сен кандай короодо коюң бар да эле шартылдатып эле кой. Жок, кой кеп бекен бизден арында ал тоок сойгондо эле тай сая турган мезгил, эми жылкы союп айткандай ошол баатырлыкты 3 жылкы союп анан нарындыктар чай беришти. Баракелде, баракелде. Эми бул жакшы нерсе да. Эми ушундай жакшынакай жеңебиз деп коелук, жеңебизге жолуккан экен. Мына ушул алгачкы таанышуулар кандай болду? Сизди кайдан таап алды? Экөөңүздөр канча жаш айырмаңыздар? 35 жаш. 35 жаш, э? 35 жаш. Сиз анда жаш эле экенсиз. Төкөмө кандай болуп таанышып калдыңыз? Сиз төкөмө макул болуп турмушка чыгып калдыңыз. Эми бул айтып атпаймы, ошо Кудайдын буйругу. Нике кайып. Эми үч уктасам түшүмө кирбеген нерсе. Анан раматылык болуп кетти. Күмүшай деген Усубалиевдин кадры 16 жашында келген ак үйдө иштеген бир кочкорлук эжекем бар эле. Эжесиңди болуп чай ичип жүрчү элек. Ал өмүр бою карды, ошондо кар дебейинчи, эми ал 54 жашында каза болуп калбадыбы ал киши? Бир пасты эле. Анан ошол тигил киши тааныш экен. Анан баягы чай ичип калат, аркы берки жыйындарда болуп калат экен. Анан кийин ушу сиз качан эми турмуш курсаңыз болот эле, эжебиз кайтыш болгондо деле ариетин кылдыңыз, ашын кылдыңыз, эми жалгыз жүдөп кеттиңиз, аялдын уходу керек дейт да баягы тааныш болушуп биткенде. Эми эмне кылайын, эми ылайыгы чыкпай атат, ылайыгы чыкпай атат го деп тим болду экен. Анан ошондо анан мен дагы караштыра жүрөйүн дейт экен деп. Анан ошентип эле кетип калышат экен. Анан кийин Райхан деген баласы бар да, эң улуу. Ал мурун ошо Адил культурада жетектеп иштеген экен да мурун. Акайып учурунда анан Жалабатка кетип ушинтип. Анан ошол эже менен тиги да тааныш болот. Дагы бир жерден жолугушуп калат Райхан. Анан айтып, ай Райхан кандайсың, ай кандайсың? Ой атаңды үйлөндүрдүңбү, абабыз таптыбы бирөөнү, ай эмне болдуңар дейт. Ортодунда бир жыл өтүп кетет да. Ой эже табылбай жүрөт, сиз жардам беришиңизчи, атама только 40-тын ичиндеги 40-тагы келин керек дептир.
А эмне үчүн 50-60 болбойбу? Ал кишти эле 60-дан өтүп кетпей десе, жок. Атама 40-тын кырындагы керек. Андан аркылар картаң болуп калат. Тамаша кылып ушинтип анын спросу балдары ушундай атама 40-дагы деп үй бүлөлүк ба балдардын беш эркеги бар да балдардын сөзү болгон экен да эми кийин айтышат аны мен билбейм да анан кийин ал киши өзү ошентип айтып калды кийин балдарым көрсө ушинтип жоттоп жүрүптүр анан деп анан кийин анан айтат ай менде бирөө бар байкап көрөбүз ал бир желмогуз дейт экен эми бизде ошентип айтат сизди желмогуз деп айтат ал бир желмогуз мастен кыйындарды ошентип айтат да негизи мастен ал ал деген чоң апасынын колунда чоңойгон 80-деги кемпирди кичирейтип койгондой болгон деп мүнөздөмө берет экен ошо анан тиги киши кайра анан бир аз убакыт өткөндөн кийин ай күмүш ай мен шыбыр шыбыр кеп уктум деп ошентсе анан айтат экен да менде бирөө бар төлөгөн аба ошону байкап көрбөйсүзбү деп анан кийин ошенткенде анан тегиште кыйын киши да анан сен билем мен күмүш ай сен жөн жеринен сен жөн адамды сунуштабайсың бирок сен ошону билчи ата энеси бар бекен дептир десе ата энеси бар как раз төкө ушул жерде анда мен апам раматылык катуу ооруп операция болуп атам болуш жерде жүргөн маал эле да чоң апа чоң атам кайтыш болуп кеткен өз ата энесинен анан десе айткан экен анда сен адресин алып бер мен анын ата энесин биринчи көрөйүн анан кызга тап берейин ата энени билбей а мүмкүн чалпы адамдар болсо эмне кереги бар дептир ошо эле туура туура анан тиги телефонду берет анан эмени адрести анан адреске мен жок мен жумушта иштеп жүрөм анда мен госдепартамент кыргыз почтасы деп ошондо пенсия пособиялар менен биз минтранска баш ийебиз ушул жерде иштейм анан саат 8-ден 5-ге чейин ошо жумуш 6-дан 9-10 чейин пол жууйм баягы 3-этаждуу имаратты кээ бирөө мен мындан уялбайм мактанып айтам ак эмгегим да ой бизде пол жууп жүрдү эле эми ушул кишинин аялы болуп калыптыр дегендер да болгон да аны мактанып эле сүйүнүп эле айтам себеби тигил алган айлыгымдан пол жууган айлыгын чоң болчу ошондо 2 айлыкты алчумн болгон чындык ошол замандын байы турбайсызбы бай болчумун мен анан кошумча иштеп анан мен ошентип 2 жумушта иштеп кечинде саат 10-11 келем да анан булар келип кетет ошондо күйөө жолдош райхан болот баласы жана улуу баласы баласы улуу баласы төкөмдүн улуу баласы экөө анан баралык баралык барып көрөлүк күмүш ай эле айтып калды күмүш ай ал Усубалиевдин кадры 16 жашында келген кадры да Усубалиевке да оңой менен киши жакпаган кишиде болгон да анан ошону менен барышат экен анан барса атам апам анан бир кудагый отурган экен анан ошону Касымбеков өлөр өлгөнчөктө ушул айтып жүрдү да ыраазы болуп ушундай анан баягы дасторконду жерге отургузуп анан мындай жалпак үстөлдү коюп кыргыз үйгө даярдашкан экен анан ушундай эле экөө отуруп берет экен атам көмкөрөсүнөн түшүп алып китеп окуган киши эле жөнөкөй карапайым киши болгону менен китеп окуган киши эле баягы сыңган кылычты окуган эме анан баягы эле эле эмне маселе менен келдиң деп кайрылбай эле баягы сынган кылычка эле кирип кетиптир атам ал кишинин мага айтып бергени да Касымбековдун анан баягы жерден эле окуучу менен автордун эле эмеси болуп атат дейт әңгемеси болуп калыптыр бири бирине болгон аябай эле ушундай талкууладык дейт жиликтедик дейт баягы автор менен тиме эле ушинтип дейт 3 саат талкуу болду дейт анан ошончо 3 сааттын ичинде дейт дасторкону толду дейт улам чай берет дейт мен анда санда уурдап коюп чын угуп коем дейт мырза киши сыпа киши эмес ушинтип өрдөдүн баягы дасторкон толду дейт улам буттун башы менен чыгып кетет буттун башы менен келип эле тиги жерге отурат дейт ай абышка токтот мейманга сөз бер и абышка жанына келип же бир кың дебей эле баягы кыл буттун башы менен кирет чыгат дейт отурду дейт эски баягы абышка кемпирин үйдүн хозяин экенин билдим дейт үйдүн ээси би экенин билдим дейт баягы мындай аялдын көзүн карабаган экенин билип экөөнү мен үй бүлөлүк эмени изучать этип атам дейт бүт
Анан бир убакта баягы көз 3 саат сүйлөшүп талкуу бүттү дейт. Бүткөндө баягы аксакал деп айтып кетти. Мен атама кишиден кичүү да. Күйөө баласы улуу болот да. Анан аксакал деп өттү ал киши. Анан аксакал бирокта кемпирин карады дейт. Кемпир аны кемпир карап туруп жылмайып кой дейт. Абышка сөзүңдү токтот, мейманга сөз бер деген ишаратты кылды дейт. Ошондо акшыңдабай кебирип кемирип кеспей ошондо жылмайып койду дейт. Мен ошондон экөөнүн сүйлөшүшүн билдим. Абышка шак өзүнө келе калды дейт. Ушунта калып баягы аксакал анан ошондо атаңдын оосунан чыккан сөздү кара дейт. Келгениңизге жол болсун деп айтты дейт. Мына китеп окуган киши нарктуу сөз тил билгенин мен ошондо ичим жылып кетти дейт, жүрөгүм болк эле деп кетти дейт. Отон көрүү ийнеси кебилбейт жерден бутун башы менен басат дагы. Ушундай үй бүлөдөн барбы деп эле баягы жерге кыт койгондой боло түштүм дейт. Келгениңизге жол болсун деп сөз узатты. Сизди көрө элек деле баа берген экен. Мен ата көрө элек да, ата энемди биринчи көрөм деп көрдү. Анан еще киши келе атат деп да тосуу болгон жок да, капыл тапылынан келип анан балык коюп атат дейт, чай берип атат дейт, бир куурда кантымчы болду, куурдак келип атат дейт, бугандай деп эле. Анан кийин ошонун баарын маани берип сөз берет да. Анан кийин баягы мен сизге келдим, баягы сөзүн антип минтип келип туруп анан мен сизден кыз сурап келдим дейт экен. Дегенде биринчи ырайканга да карайт экен да. Бул ырайкан балам деп тааныштырат эң улуу балам. Сизге кыз сурап кел десе биздин үйдө 3 бойдок бар. Күйөөсү өлгөн эжем бар 4 баласы менен. Эми биздин эми анан мен бир кыз бар, анан дагы бир сиңдим бар, бир баласы менен ажырашкан. Ошол маалда ал жалап атты эле, анан бул үчөөнүн кимсине келди экен деп түшөмөлдөй түшөт экен да. Анан бир кызы бар, кызыңызга келдим дейт экен. Жашын айтпай эчтеке. Анда ушу сизди айтып аткан турбайбы? Бир кызыңыз бар экен да ошол учурда. Мен бир кыздуу болчумун да, кызым ошондо 12 жашта болчу. Анан тиги эле эжем 4 баласы бар. Анан билинет да. Ошондо тиги деп караган экен, караганда жок, уулума эмес, өзүмө дегенде баягы киши ушундай ындын өчтү дейт. Мен атам менен сүйлөшкөн жокмун. Эмне сөз, эмне болду? Жашагандан тиги киши мага айтып берген дегенсиз сизге айтып атам. Өкөм айтып аткан да. Атама кантип эмне сүйлөштүң деп сурайт элем. Анан кийин баягы баяга 3 саат 4 саат токтобой сүйлөшкөн баягы кишини жоготуп алдым дейт. Тил чыкпайт, үн чыкпайт дейт. Эми мега өттү дейт баягы 4 сааттык сүйлөө. Тетигинен бир кайрып келатам дейт, кайрып келатам дейт. Баягы киши бир солко өтпөй ушу бир жерди тиктеген боюнча ындын өчүп турушту. Ой басты дейт. Өзүмө керек дегенде дейт. Катуу ой басты дейт. Ай мен баары бир алышым керек бул үйдүн. Бул жатындан деп апамды карап, кыз чыкса да, эркек чыкса дагы жөн чыкпайт. Мен бул үй бүлөдүн кызын албасам болбойт, мен алмайын, кетпейм. Атасынын билгилик таза экен үй бүлөсү, чачын пелаларынын кашкайып таптазасы, баарына көз жүгүртүп мен алышым керек. Маселени кабыргасына койгон экен өзү үчүн. Өзүм өзүмө. Анан бир убакта Райханды карадым дейт. Райхан менен, кстати, Райхан менен баратканда сүйлөшөт. Ай, экөөбүз барып келели, ушинтелик. Райхан ушундай ушундай десе, давай ата, давай бир көрөлүк дейт. Эгерде жакшы адамдар болуп калса, алчы бир кийит. Кементай тебетей алып алат экен. Эгер көңүлүңүзгө отуруп калса, жабалык. Бул таанышканыбыз үчүн деп. Көңүлүңүзгө отурбай калса, унчукпай эле дагы кабарлашасыз деп чыгып кетели. Дешет экен. Мен ошондо эгер көңүлгө отурса сага ишарат берип коем, сен машинаны алып келе кал дейт экен. Анан экөө каткырып калышчы кийинчи. Ошондо атамды карасам берилип эле ай деп калды деп. Анан кийин ошону менен анан ошентип кетке барганбыз дейт. Анан баягыны мен сүйлөп келатам, сүйлөп келатам. Баягы киши ушинткен боюнча ордунан козголбой коет дейт. Ай бул карарды мен бул кишини карартып алдым, бере турган түрү жок менен кандай жагынасам деп эч нерсем калбай баратат дейт. Ыкмамдын баары, тажрыйбам бар, сөзү дагы түгөнүп баратат, ыкмасы да түгөнүп баратат. Тиги киши баарыбир эметсе кебелбей атат дейт. Бере тур, кой эми мен муну артка монтип силкейин, баарыбир мен албайын, кетпейм деп өзүмө өзүм ультиматум койдум дейт. Анан Райханды карадым дейт, карап
кандай экен бул үй бүлө, кандай дейсиң десем, райкан үстөлдүн астынан колум минтти дейт. Тигилер көргөн жок. Ушул жакшы үй бүлө экен, ата жаңылбайсың деген мен ага оготор мен канат байлап калдым дейт. А, балам да сөз колдоп турса сөз да. Минтип койду дейт анан. Деп эле анан бир убакта кой бул аксакал мага бере турган түрү болбой калды. Мен эми Курманжандан баштабасам, акыркы менин куралым Курманжан болду дейт. Анан ушуну аксакал деп айттым дейт. Анан ошон менен мен сиздин кызыңызды кухарка үчүн алып аткан жерим жок. Мен сиздин кызыңызды байлыкка черенип, байлыкка таянып алып аткан жерим жок. Мен сиздин кызыңызды аялдык үчүн да алып аткан жерим жок. Мен сиздин кызыңызды тек гана советник үчүн алып атам деп. Ой, азамат таап кеткен экен. Айткан экен, ошондо тике карады дейт анан. Мен Курманжанды жазган кишимин. Кызыңызды Курманжандан ашса ашырам кем кылбай туруп алып кетемин деп эле точка коюп койдум дейт. Анан ошондо анан тиги киши анан угуп туруп анан бак бар бак баш баксын кыдыр даарысын деп туруп бата кылып коюп туруп эчтеке сөз айтпай туруп кемпирин карабай эле кемпир буяк суроп атат эмне кылалы дебей туруп эле кемпирин карабай туруп эле мынтип бата кыл дейт болду анан ошондо анан райхан алып келчи деп айтып анан үстүнө жабуу жаап жанагындай кылган экен. Мына нартты салтты билген адамдар деп ушунуш керек. Эки адам тең. Төкөм дагы сиздин атаңыз дагы мына салтты билген адамдар да, сөздү билген адамдар да, сөздүн кадырын билген адамдар да мына ушинтип чечип коюшат да, карабайсызбы? Мына эртеден бери сиздин айтып бергениңизди угуп отуруп ошол болуп өткөн окуяны адабияттык тилге салып көркөм чыгармадай кылып айтып бергениңизге мен деги эле кызыгып отурам да. Сизге бүгүнкү аңгемеңиз үчүн чоң рахмат. Дагы биз кайрадан сиз менен сөзсүз түрдө жолугабыз. Урматтуу радио угармандар, бүгүн сиздер атактуу жазуучу Кыргыз Республикасынын эл баатыры Төлөгөн Касымбековтун байбичеси Эльмира айым менен бирге болдук. Саламатта калыңыздар. Манас радиосу.